Мына мен экинчи суроом бул немеге мыйзамга тиешеси жок. Надира Санташевна, мына ал 2-3 күндөн бери, мына бир жумадан бери мына Базар Коргон районундагы жанакы мугалимдердин кенедей кыздарга жолугун асылып, ушулардын укугун тебелеп, ушуларды жейрип, ушуларга бир мындай акарат көрсөтүп атканы коомчулукта талкуу жаратып атат да. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын билим берүү жөнүндөгү мыйзамында так жазылып турат. Бул мугалимдер өзүнүн милдеттерин, укуктарын билбейби? Эмне үчүн ушул күнгө чейин чара көрбөйсүңөр? Өмүрбек Мырза Ибраимович, биздин ар бир билим берүү уюмундагы ар бир педагог эң негизгиси биринчи баланын билим алууга укугун чектебейт да, эч качан. Мына сиз өзүңүз эле мындай каалаган бир мектепке кирип көрсөңүз, биздин кадимки форма кийген кыздар балдарыбыздын жанында жоолук салынып эле жашынакай эле биздин кыздарыбыз окуп атат. Бизде эмне, кайсы проблема болот кээде? Кээде болот жанагы абдан бир ата-энелери кандайдыр бир багытка берилип алып, кичинекей кыздарды толук бүт башыңарды баарын жаап туруп, анан көзүң үчүн гана кичинекей бир жылчыкча калтырып коесуң деген учурлар бар. Биз ошо жерде балдардын конвенциясы, балдардын укугу эң биринчи турат. Бул балдар азыр кичинекей, өздөрү чечим чыгара албайт. Бул ата-эне сиздердин чечимиңиздер. Ошон үчүн биз балдардын укугун коргойбуз дейбиз, дагы түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Бирок мен абдан ушул педагогдорду ушул жерден жактап, тескерисинче педагогдорго колдоо көрсөткөнү сурап кетет элем. Бир дагы педагог жоолук салынган үчүн бир дагы кыз баланы мектепке келбейсиң, билим албайсың деген бизде факт жок. Факт жанагы эле абдан аша чаап кеткенде ошол жерден биз түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө мажбурбуз. Анткени кичинекей кыздардын укугун биз коргошубуз керек. Кичинекей кыздардын укугун коргобой, кайрадан жери утпайбы? Мугалимдер сабакка киргизбей. Ал эмне дегени? Мугалим өзүнүн тарбиясын, өзүнүн укугун. Кошумча 10 секунд. Бизде мына Конституциябызга ылайык мына билим берүү жөнүндөгү мыйзамда жарандардын жынысына, улутуна, тилине, социалдык жана мүлк абалына, ден соолугунун мүмкүнчүлүгүнүн чектелишине, ишинин түрүнө жана мүнөзүнө, дин тутуусуна, саясий диний ынанымдарына, жашаган жерине жана дагы башка көптөгөн мына. Кошумча 10 секунд, оюңузду бүтүрүп алыңыз. Эч кандай чектөө жок. Мугалимдер өздөрүнүн укугуну билиш керек. Кенедей кыздардын жолугуна асылбаш керек. Ошону бир мугалимдерге түшүндүрүп коюңуздар сиздер, укуктарыны, милдеттерини. Надира Санташевна, 1 минут. Мен бул жактамын. Жанакы мен сөзүмдү улай эле. Убакыт аз болуп калып жетишпей калдым. Мен мына бүтүшүнү күттүм эле. Мен мына ушул билим берүү жөнүндөгү мыйзамдын аткарбаган, мына ошол мыйзамды бузган мугалимдерди мен мындай жоопко тартышыңыздарды, мындай моралдык жактан болсо дагы бир тартипке чакырышыңыздарды мен мындай суранат элем да, талап кылат элем. Неге дегенде мына ол өкмөттүн чечиминде дагы ушул аталган маселе боюнча чечиминде турат. Кандай кийимдерди кийип келиш керек? Калпак, жоолук, орогуч, бандана жана башка кийимдерди кийип келгенге тыюу салынбайт деп турат. Өкмөттүн өзүнүн чечимде билим берүү жөнүндөгү мыйзамда дагы так жазылып турат. Сиздер мындай түшүнүк менен мындай иш жүргүзбөңүздөр. Түшүнүк өтпөйт, бул жерде мыйзам бар. Ошондук үчүн сиздер мына ушул аталган мугалимдерге жогору жактагы чара көрүңүздөр. Мыйзам менен иштеңиздер. Рахмат.